Сүйүктүү достор, жолугушабыз деди эле, мына бүгүн жолугушуп отурабыз. Мен кыргыз кызы, түрк келини Дарика Адатовна Ажар. Сиздерден бир суроо сураймын. Ооба, көргөмүн, уккамын. Бардык нерсени билем дейсиздер да, ар күнү 24 саатыңыздан 1 саат, болбосо 30 мүнөт, болбосо 15 минутаңызды ден соолугуңуз үчүн бөлдүңүзбү? Же болбосо шылтоолордун аркасына жашынып, турмуш өтө оор деп, турмуштун агымына кабылып кетүүдөсүзбү? Шылтоо, зеригүү жана жалкоолук болбосо, адам баласы аалым болмок. Бүгүн өзүңүзгө убакыт бөлдүңүзбү? Спорт менен машыктыңызбы? Деп сурасам, аба ырайы өтө суук, же болбосо ысык, жамгыр жаап жатат. Эмнегедир маанайым жок. Турганымда өтө эле кеч болуп калды. Тойго барган элем деп шылтоолорду айтасыздарбы? Биринчи, өзүбүзгө туура сүйлөп, туура мамиле жасаганды үйрөнөлүк. Ичибиздеги күчтү ортого чыгарганда, аркабызда бир ордо жоокер бар сыяктуу күчтүү болобуз. Жасаган ишибизди пландап, программа түзүп, пешенеттер, адал эмгек жана сүйүү менен аткарсак, ырыскы насип төрт тараптан агып келет. Мисалы, бир даракка эмгек берип, убакыт бөлүп караганыбызда, ал дарак өтө сонун болуп өсөт. Биринчи байлык ден соолук дейбиз. Бул жөн гана курук сөз, туурабы? Ооруп калганда гана ден соолуктун кымбатын билебиз. Ден соолукту ойлой баштайбыз. Бүгүн ден соолугуңуз үчүн кам көрдүңүзбү? Убакыт бөлдүңүзбү? Ден соолукту биринчи планга койбой, кам көрбөй, эмгек бербей жана алдын албай кандайча ден соолугуңуздун чың болушун каалайсыз? Өмүрүңүздө бир жолу болсо да, бир мүнөт олтуруп, ушул суроону өзүңүздөн сурадыңызбы? Молдонун айтканын кыл, кылганын кылба дейт. Мен буга кошулбаймын. Менин айтканымы да, кылганымы да кылсаңыздар, ден соолугуңуз чың, ийгиликтүү жана бактылуу болосуз. Ата бабаларымдын мага калтырган мурастары жана өзүмдүн тажрыйбаларымдан ортого чыккан Дарика ыкмалары менен дени сак, фит, сапаттуу, бактылуу жашоонун кээ бир сырларын сиздер менен бөлүшөм. Мисалы, бир эле диета адамды арыктатпайт. Мага ушул суроолор көп суралат. Бүгүн 1 километр бастым. Камыр, куурулган тамактар, таттууларды жесем болобу? 1 километр бастым. Бир жума спорт кылбасам болобу? Деген суроолорду көп сурашат. Бул өзүн өзүн алдоо жана алаксытуу болуп эсептелет. Бул максат менен жасалган спорттон эч кандай пайда болбойт. Бул суроолордун жообу эмне, билесиздерби? Бардык нерсеге мен бүтүн караймын. Дарика ыкмасында өлчөмү жана тең салмактуулукту сактоо менен бирге бардык пайдалуу нерселер камтылган. Табигатты, жаратылышты сүйүү жана аны менен төп келишип жашоону үйрөнүшүбүз керек. Тең салмактуу жана туура тамактануу керек. Ар түрдүү аракет жана спорттун түрлөрү менен машыгуу керек. 6 же болбосо 7 саат сапаттуу укташыбыз керек. Позитивдүү түшүнүү, туура ойлорду ойлоо керек. Стресстен узак болуу жана стрессти башкаруу. Сүйүктүү достор, пайдалуу, кызыктуу видеолорду көрүү үчүн YouTube каналыма, Facebook, Instagram'ыма катталыңыз. Көрүңүз, көрсөтүңүз, бөлүшүңүз. Жакшынакай ой-пикирлериңизди, сунуштарыңыздарды, суроолоруңуздарды күтөм. Жакшынакай видеолор өтүп кетпесин, коңгуроого басканда унутпаңыздар.